Интернетте карасаңар, вообще немеси көп, сөзү көп. Мунун деле мына өдөр чыгыш керек бирок. Боло берет буга. Ыңгайлуу жер болсо болду. Биздин кайсыл айылда суу келет, ушул айылда, мисалы, кайсыл айылда? Мал үшүп кетет эми, көчө тойгон элек, кичине сок жүрүп башташ керек да мунун ичинечи. Норуздан кийин апрелдин 10уна чейинки аралыгы экен да, значит, да, Күчүп ала бизге. баштаганда, ооба. Ошолорду ар жакта. Анан кийин августта кыйыштырганда эме болот. Августта кыйыштырганда мындай кыйыштырат, мынакей, мындай эме кылып туруп, мына жерден тыы кылат, аны ачат. Кириш кылыппы? Тыы кылып туруп, мына азыр августта сонун болуп, кабык дагы сонун болуп. Бычак сокпу, э? Мына жерде тыы ачылат дагы, мына бир дүшүрдү, интернетте бар, мына просто бычагым жок экен. Мынаны ачып туруп, бүчүр салат бугачы, бүчүр салып, ошо бүчүрдү айлантырып, бүчүрдөн эле карматат көчөткө дегенде. Августта ошондой кылат. Августта кыйыштырган, ооба, бүчүр кыйыштырат. Азыр жазда мындай сайып кыйыштырасыңар. Мына жерден ачып туруп эле. Мынаны кабык эле эки бөлүп, бияка бир, бияка бир, ооба. Мунун деле бир жолу. Буга көнүп топурак. Муну эме кыласыңар, оройсуңар бир нерсени. Жок, топурактын кереги жок, а? Керек, топурактын кереги жок. Жарып туруп эле скотч менен ороп коюш керек. Ооба, кабык менен кабык түшүш келиш керек да. А мына жарган кабык билиш керекпи? Мынанын кабыгы менен тая турган кабык. Аны кандай билебиз? Ушуну жоон бутак уласа болобу? Болот, жоонго жоонураак. Мына менен сәл мындай болуш керек да, кабыгы. Кандай? Мына жерге кабык болуш керек да, мисалычы, кабык менен кабык түшүш келиш керек да. А, мунун кабыгы менен наркынын кабыгы бир бирге экен, э? Отон мага жыкты, бизден. Мына ушул жерге берет. Мына мындай карайсың дагы, мына ошо алманын түбүнөн мынтип карап туруп, мынтип келип туруп, лопатканы мындай кыласың дагы, мына шак, мисалы үчүн да, ооз эмнеси. Мына туруп бир экини аласың дагы, мына челекке салып аласың чөмүч менен. Бирди сузуп туруп, ошол жерге таштап туруп, кайра көмүп туруп, анан секин жыласың мына жерге. Мына жерге бересиң. Мына жерге бересиң, ошентип айлантырып берип чыгасың да. Мына ошо, мисалы үчүн, 10 жылдык алма болсо, 20та тешик кыласың. 20 кило бересиң. Ошол 2 жыл кармайт алманы. Акам, биз кыргызда түбүнө бересиң да. Түбүнө берсең, эрозия болот. Ошол Э, биз эми чындыгын сууну айтканда дагы ич жерге бербеш керек да. Сияттым. Мына Азаттын баары айлантырып бериш керек. Мына арык бу жерден өтпөш керек. Арык мына жерде болуш керек. Эки арык болуш керек. Мына жерде бир арык, о жерде бир арык болуш керек. Түшүндүңөрбү? Мына жайылып салыш керек, жайылып. Бир арка зорго суу келет да, ошо бир арка болгон. Жок, мына бияка жылдырып алсаңар, оны барып туруп, ана тамырды оорутат дагы, анан ошо алма өзү тынчыйт. Мына үшүп калат тамыр. Эгер ушул алмага тамчылатма кыла турган болсо, кандай кылыш? Тамчылатма кыла турган болсо, бул алмага тамчылатманы айлантырасың. Кадимкидей эле магистраль келет, мына жерден магистраль келет дагы, мына жерден немени айлантырып туруп, капелька кылып чыгып туруп, анан бияка кайра ашыкчасы бияка кете бере турган кылып коесуң. О көп го немеде бир эле ушундай немеде Туркияда деле эски алмаларын кармап отурушат, олор деле жок кылып берген жок. Себеби дегенде, ал уже даяр да, түшүмүн алып аткан. Мынага биогумустан берип, өнерге чейин актап, мыналарын азыр баягы медный купороз менен чачып, азыртан эле аракет кылып койгула. Болду, анан түшүмүн көрөсүңөр. Үстүнө бериш керек да буга да. А жаш көчөттөр, мисалга, жалбырак алып, мынчалык эле чоңоюп кете элек го. Олорго деле канчалык ошо жалбырагы чачыраган жакындай? Алардыкы, мисалы үчүн, эмне жерде болушу мүмкүн? Эмне жерге бересиң да? Мына алыстаган сайын бияка кете бересиң. Ооз тамыр бу жерде да. А биринчи жылычы, биринчи жылы кандай? Биринчи жылы 30 сантиметр эле берге төрт жерге берип коесуң. Төрт, 2 килону жарым килодон төрткө бөлүп берип коесуң. А, 9 градус. Ама эми каптылда. Бизде ошо 5-6 жыл болуп калды да эккенибизге, жакшы кете албай атты ол жер. Жок, түбүнө ич беле болбойт, ол сен чиритип атасың. Жок, ака, дагы эми жерди Таш да. жерди бир Өзү айткандай, калпактагы эле чыгып берген. Ошо кандай кетет? Ол эч нерсе болбойт, кыртышы иштей берет. Мына тамыр ошол 20 сантиметр менен эле жылат. Баягы ооз тамыр. А калганы углубление болуп кете берет ол. Ол немеге? Суу калганы. А баягы мен айткандай кыла турган болсоңуздар, мына любой жерде 30, 40, 50, 65 сантиметрде бир кыртыш бар, катты. Ошону бузуп койгонуңардан кийин, анан кийин тамыр ачышы жакшы болот. Бирок ошондой болбойт. Ошого стараться эткиле ушуну жасаган. Жок, ошолорду Жумшартканда түбүнөн бери казып салабыз да. Күн о жерге казба, нерлерди эле басып коюп, жерлер. Аба кирет, баягы суу кирет. Нерлерди басып коюп, мындай кылып, жерден мындай 1,5 метр кылып, мындай айлантырып басып коюп. Мындака биз мына мисалы бияк дубары кылбайбызбы жерди. Мына тегерегин кылабыз да. Беде эми эгерде полукарлик болсо, жок кылыш керек. Себеби дегенде полукарликтин кронасы эмне деле болот да. А бунуку бийик болуп атпайбы кронасы. Буга таасир бербейт. Беде. Мына жерге картошка сепсең деле боло берет. Бар жокту жазсаң боло берет да высокорослыйда. А эмеде карлик, полукарликте уже ал кронасы пас болгондугу үчүн бедең неме болгондо буга оору жармашат да алмага, полукарлик. Нерсе экпеш керек да. Эч нерсе жөн чаңы чыгып туруш керек да. Бизде жакта бир бак бар да. Бакта таштак сай эле жерге көчөт эккенбиз да, көгөртүпчү, кашатабыз. Азыр эми ону баягы сиз өзүңүз айткандай калпакча кылып эле, төрт бурчтук кылып эле эгип алганбыз да. Ону башка Эми азыр пересаживать надо. Эме кайра ону көчүрсөк болобу? Болот, немеде, декабрда. Уктайт да. Декабрь айында. Уйкуга кетет, болду, даракты мындай пиширип жесең эми эч таасир бербейт. Уктаганы кеткенден кийин жылдыра бересиң. Ал жерде эле укулар жок. Жашада дарыласа болот. Азыр деле болот. А жаз айы кайсыл айга чейин болот эми азыр бизде эми азыр? Мага айтсаңыз. Эмне, уктайбы? Азыр кайсы маалда ойгонот эми азыр? Азыр Мына деле февралда уже ойгонуп алды уже. Тамыр иштеп баштады да. Лакана мынанын атын алма дейли. Раса сонун алма, кызыл алма дейсиң. Ушунда баягы не кылып туруп, көчөтүн өндүрсөң, же болбосо жаңгакты ошондо туруп өндүрүп барып туруп эксең, кудду ушундай болбой калат го. Бул эми селекцияда бул. Көчөттү жасап атканда улайт да. Тамырга үстүн улайт да. Сен ошону үйрөнсөң, анан жасай бересиң сен деле. Ана неме Сашка айтып атат, неме деп. Окуган класста деле бар да эми эркектер. Мына алмадай эле. Азыр мисалы эми жаңгакта барбы, жокпу? Эми жаңгактын немеси көп буталбайт, себеби дегенде бул жаңгактын кандай десем өзү чаңдашат да бул. Өзүн өзү чаңдаштырат. Буну бутабайт. Бул боло берет. А гилястики эркеги болот. Эркеги тикке өсөт ол да. Ону кыркыш керек. А буга тим коюш керек. Бул кетти. Эч качан полукарлик деген жаңгакты эсиңерден чыгаргыла. Полукарлик деген жаңгак жок. Баардык жаңгактар высокорослый болот. 4ке 8 эгилет дагы, 20 жылдан кийин баягы 4кө эгилгендин ортосунан бирден алынат, анан 8ге 8 болуп калат. Все равно. Мына жаңгакта дагы биогумус бергенде мына алма эле. Ооба, мунуку да оозу ушундай. Бирдей эле. Суу деле ошол. Кетиге туугандар. Жакшы. Түшүп кеттим мен. Сен кантип сабак Анан кийин Аз калыш керек экен да. мына жерден бир шак, мына шакты бияктан чыгарып, мына жактан толуктап коем да, мындан мындан чыгарып Кыскасы, пияла кылыш керек экен да. Мындай кылыш керек экен да, пияла кылып. Анан мынага күн бербейт, ого күн бербейт, буга күн бербей турат да. Сиз атыңыз ким таксыр? Руслан. Руслан Безганасов таанышып жакшы түшүндү экен да. Сиз ушундай бак бутаган күнү биздин группаны чакырбайсызбы? Ушул күнү ошол барып бир окуп келебиз сизден. Менде бутаган балдар бар өзүнчөчү. Качан бутайт, бутага? Жа бутап береби биздики? Чакырсак. Чакырсаңар, келип бутап көрсөтүп беришет. Номерди бериңиз сиз анда. 78 менен 94.